Мекенди сүйгөн мугалим гана чыныгы патриотту тарбиялай алат. Ар бир мугалимдин жүрөгүндө мекендин эртеңки келечеги жашайт. Улуттун улуулугу, баалуулугу, каада салты, маданияты, тарыхый мурасы улуттун жүзү, сыймыгы. Мамлекеттүүлүктүн сакталышы өлкө жарандарынын бийликтин билим берүүдө тарбиялоого болгон мамилесинен көз каранды. Эң натыйжалуу инвестиция бул билим берүүгө сарпталган инвестиция. Учурда билим берүү жаатында укмуштуудай өзгөрүүлөр жүрүп жатат. Мисалы, акыркы 3 жылда мекенибизде 189 мектеп курулуп, 43 мектеп толук капиталдык оңдоодон өтүп ишке берилди. Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети 2024 жылдын 30 октябрында номер 654 токтому менен Кыргыз Республикасында 12 жылдык мектептик билим берүүгө өтүү концепциясын бекитти. Максаты билим берүүнүн сапатын жогорулатуу. Өлкөбүздө 2025-2026 жылдардан тартып Алтын казык программасы негизинде 12 жылдык билим берүү системасына өтүп жатабыз. Бул үчүн республикалык бюджеттен 1 миллиард сомдон ашык каражат жумшалууда. Негизги бөлүгү окуу китептерине керектелүүдө. Ошондой эле мектептерди керектүү жабдуулар менен ар бир мугалимди болсо ноутбук менен камсыздоодо. Бул өзгөрүүлөр бизге, мугалимдерге дагы да чыгармачылык менен иштөөгө, дагы да жоопкерчилик менен иштөөгө жол ачты. Мугалимдин жоопкерчилиги билимдүү, мекенге кызмат кылчу жүрөктөрдү ойготуу. Мекенди сүйгөн мугалимдин сабагы элдин эртеңки тагдырын өзгөрткөн күч. Мугалим көк тиреген мунардайсың, мугалим бутак жайган чынардайсың, тарбия таалим берип бөбөктөрүгө 5 мүнөт бекер карап тура албайсың. Мен Хасанова Зарина Махамат Закировна 1984 жылдын 5-июнунда Жалал-Абад облусунун Сызак районуна караштуу Карадария айылында жарык дүйнөгө келгенмин. Алгачкы жолу Азимжан Караев атындагы мектептин ак босогосун аттадым. 1999 жылы 9-классты бүтүрүп, Чаңгырташ мектеп гимназиясынан окуумду уланттым. 2001 жылы 11-классты бүтүрдүм. Атам айдоочу, апам мугалим. 3 бир туугандын кенжесимин. 2 уул, 2 кыздын бактылуу энесимин. Таалайыма жазып ылыс кешикти. Жакындан таптым асыл кесипти. Таалим берип окутууда балдарды. Тандап алдым мугалимдик кесипти. 2001 жылы Манас шаарындагы Жалал-Абад мамлекеттик университетинин филология факультетинин кыргыз тили жана адабияты адистигине тапшырып, 2006 жылы артыкчылык менен алган дипломду колума алып кубандым. Алгачкы эмгек жолумду номер 75 Улукбек атындагы жалпы билим берүүчү орто мектебинин кыргыз тили жана адабияты мугалими катары эмгектенип келемин. Кыргыз Республикасынын жалпы билим берүүнүн мамлекеттик билим берүү стандартындагы негизи компетенттүүлүктөр жана андагы баалуулуктар билим берүү системасынын негизги жүрөгү деп эсептейм. Алар кайсылар? Алар мекенчилдик, чынчылдык жана адилеттүүлүк, жоопкерчиликтүүлүк, боорукердик жана жан тартуу, эмгекчилик жана ак ниеттүүлүк, жаратылышка аяр мамиле жасоо, туруктуу өнүгүү принциптери. Булардын баары менин окуучуларымда болуусу абзел. Анткени дүйнө экологиялык жана социалдык чакырыктарга туш болууда. Келечек муундардын кызыкчылыктарын эске алуу жана узак мөөнөттүү кесепеттерди эске алуу менен аракеттенүү жөндөмү глобалдык жыргалчылык үчүн абдан маанилүү. Баалуулук инсандын акылын, сезимин, пикирин, табитин өнүктүргөн жана ошону менен бирге коомду алга жылуусуна оң таасирин тийгизүүчү жана заманбап дүйнөдө ийгиликтүү болуусун шарттайт. Мугалим таалайдын тазасы, тарбиянын башаты демекчи. Менин окуучум мекенин сүйгөн, аны көздүн карегиндей сактаган, улууну урматтаган, алган билимин коомду зыян алып келбей, пайда алып келүү максатында колдоно билген, акылдуу, билимдүү, боорукер инсан болот деп ишеничтүү айта алам. Сабактарымды инновациялык билим берүү технологиялары, долбоордук иш, изилдөө технологиясы, кейс технологиясы, сынчыл ой жүгүртүүнү өнүктүрүү технологиясы, окутуунун симуляциялык технологиясы, маалыматтык жана коммуникациялык технологиялар, моделдөө технологияларынан кеңири пайдалануу аркылуу окуучуларга терең, кызыктуу, жемиштүү билим берүүгө аракет кыламын. Учурдун талабына ылайык балдарды окутууда Кыргыз Республикасынын Конституциясы, билим берүүнүн мыйзамы, бала укуктары конвенциясынан пайдаланып, балага инсан катары өсүп өнүгүүсүнө
тарбиялануусуна көңүл бурамын. Сабагым окуучу үчүн кызыктуу, түшүнүктүү болуусу менен бир убакытта натыйжалуу болуусуна басым жасаймын. Окуучумдун изилдөөсүнө, кайра иштөөсүнө, өздөштүрүүсүнө багыт берүүчү, ишенимдүү дос болууга аракеттенем. Баланы китеп окууга кызыктыруу максатында бүгүнкүнүн окурманы эртеңкинин акылман аттуу долбоор менен иш алып бардым. Ал да өз жемишин берди. Окуучуларым сабактарымды кызыктуу чыгарманы окугандай чыдамсыздык менен күтүшөт. Ошондуктан айрым ийгиликтерге да жетиштим. 2024-жылдын бүтүрүүчүлөрү Саид Мунаварова Айша жана Тахиржан Абдуллах жалпы республикалык тестирдөөдөн 176-174 упай алышты. Окуучум Орозмамбетова Таңшола предметтик олимпиаданын райондук турунан байгелүү орунду алды. Азыркы учурда окуучуларды предметтик олимпиадага жана ЖРТга даярдап келемин. Ошондой эле өз тажрыйбамды жайылтуу максатында мугалимдер дүйнөсү, Кут билим сабак гезиттерине өз сабактарымды жана жан дүйнөмөн толкуп чыккан макалаларымды жарыялап келемин. Маселен, январь айында эле Мугалим илимий педагогикалык журналынан окуучуну шаар окууга жана окуганын түшүнүүгө үйрөтүү деген методикалык материалым жарык көрдү. Бул материал кайсыдыр бир кесиптешиме жардам берсе, ал да болсо педагогдук милдеттеримдин бири деп эсептейм. Мугалим бул чырак түндү жарыткан, өз милдетин аткарууга ашыккан, нечендеген окуучуну талыкпай, билим берип бул дүйнөнү тааныткан. Мугалим мугалимдин саяпкери, мугалим миң кесиптин даанакери. Мен өз кесибим менен сыймыктанам. Мен мугалиммин.